Тогонор ассаламу алейкум, сиздер менен Барып Кейжи тукканалы. Бизде дүйнөнүн бул мурчтан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Тогондор сиздерге жаш арзан баада уруктук кочкурлар тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аялдардын OPS менен байланышып сатып алсалар болот, сиздерге жакшы чагылдырып берсек. Тогондор, ушул четтеги эки тиш экен жана кызыл, анан бул четтеги эки тиш, бул ортодогу төрт тиш экен. Жоон жолуп келген, былтыр алып койгон экен. Кооздары дагы өтө жакшы түшүптөр. Караңыздар достор, куйруктары дагы жакшы. Бааларына өтө жакшы коюптур достор. Эгерде бул кочкорлор жаккан болсо, келип жеринен соодалашып сатып алсалар болот. Бул эки тиштерди бааларын 40 миңден сурап жатат экен. Бул төрт тишти 60 миң сурап жатат экен. Азмаз кеми бар дейт. Сүйлөшөсүздөр, сүйлөшүү жолдору болот. Бул төрт тиштин линиясы Барпыда Жүсүп деген агабыздан алган экен. Кооздары өтө жакшы түшүптүр. Бул четтеги кара дагы жакшы экен жана төрт тиш дагы жакшы. Караңыздар жилектерине. Тогондор, дареги Жалабат облусу Сузак району Барпайыл өкмөтүнө караштуу Комсомол айылында турат. Бул агабызга байланышып чыксаңыздар, силерге кеңири маалымат айта кетет. Караңыздар, жүндөрү дагы жакшы кырчык. Караңыздар, бойлорунун бийиктиктери 85-тен 90 үстү, эки тиштер 4 тиш 95-тен үстү чыгып калышы дагы мүмкүн.